Ассалому алейкум, ардактуу Учкун Медиа Ютуб каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн 2021 жылдын 31 январы. Биз бүгүн мал базардан ушул дробилкаларды, чөп майдалагыч, жем тарткычтарды кезиктирдик. Азыр ээлеринен бир сыйра маалымат алып өтөлү. Булар канчадан экен? Мынакей. 18 миң экен. Бул жерде 2, 4, 5 даана дробилка турат. Баары бирдей окшош, э? Несинде айырма бар? Айырмасы жок. Моторунда айырмасы жок. Баары бирдей. Жер, чөп, бая баардыгы болсо. Азыр бир чекеден көрсөтөлү. Булар кайсы нелерди, кандай жумуш аткарат? Кайсы функцияларды аткарат? Не тартат булар мисалы? Булар жем тартат, Жем, бая, чөп, пая, чөп, арпа, буудай баардыгыны. Арпа, буудай. Демек, дан өсүмдүктөрүн, буудай, арпа, жүгөрү, э? Баардыгын майдалайт. Ошолорду майдалап, жем кылып чыгарат экен. Мал, кой жей турган кылып майдалайт экен. Мотордун кубаттуулугу канча? 7,5 киловатт. 7,5 киловатт экен. 3500 оборот. 3500 оборот. 220. Минутасына. Я, 220 вольтта иштей берет. 220. Бир фазада иштейт. Бир фазада 220 вольт чыңалууда иштей берет экен. Ооба. Мисалы. Я. Тыйын 18 миң сом дейт. Мынауга бир салып көрсөтүп бербейсизби? Мынауну салганда мындай чыгарат депчи. Мынакей. Көрсөтүп берет азыр бирөөсүн. Азыр мынабу чөптүн насадкасы. Кайсыл? Ошолбу? Бул жемдин насадкасы. Аха. Мынаны салып туруп, мынаны коюп туруп, кубат чыгат. Мына. Кайсыл чыгат? Мына полный чыгат. А, мынау көтөрүлөт өйдө, э? Мына төрттө бурузга келип катырат. Азыр ошол жака өтүп тартайлы эле. Мынакей. Буну не тартканда чыгарат? Буну могу насадканы алмаштырганда А, чыгат. мынауну алмаштырыш үчүн мынауну жарымынан өйдөсүн чыгарыш керек экен. Алмашат. Мынакей. Мына төрт жерден катырып коюш керек экен, а? Ооба. Бул чөп тарткан үчүнбү? Ha, бул чөп тарткан. Чөп. Мынабу жем тартаман десе, буну алып коюп, буну Жем тартам десе, муну алып кайра буну могул коет. сетканы салыш керек экен. Мында катырыш керек экен. Ооба. Мынакей. Катырып, могу болтка катырылат. Аха. Бул коюлат мына. Ошол экөө эле алмашат ичинде, э? Ооба. Буну ham катырып коебу же? Бул Мотор иштегенде могу чыгып кетпейби? Жок. Мынакей. Бош эле турат Мынаны экен. койгондо баш темекке мына жерден салат, талкаланган арпа сарпаларды мына жерден толгузуп коет, мына жерден түшөт. Баштай жүгөрүнү мынау жүгөрүнүн формасындай болгон төрт бурчтуктун ичине салат экен. Ал эми укаланган дан өсүмдүктөр болсо, мынау жерге кап менен эле аңтара койсо, мынау жерден түшөт, туурабы? Ооба. Ушул жерден түшөт экен. Чөптү болгондо мынаны алып коет. Буну алып коет. Мынакей чаркы. Мынау чаркы мокогондо алып курчутса болобу? Болот. Неде, кайсы материалдан жасалган бул? Могу рессордон жасалган. Рессордон, э. Мынабу бештик ристан жасалган. Бул косилканын бычагы. Аха. Косилкенин бычагы экен, Учкун Медиа. Мына ушул экөө чыгып курчутулат экен. Болотко экенде могу бошотсо, мына чыгат, курчутуп кайра салып иштетсе болот. Экөө тең чыгабы же мынау эле чыгабы? Экөө тең чыгат, э? Экөө тең. Канча дейсиң? Жем, чөп чыккан жери мынау ушул жерден чыгат экен. Мынакей. Мына ушул жерден жем чөп чыгат экен. Мотору астына жайгашкан. Мисалы, бир кап укаланган жүгөрүнү канча убакытта чыгарат? Бир кап укалаган 5 мүнөттө чыгарат. 5 мүнөттүн нарак берагында бир кап укаланган жүгөрүнү чыгарат экен. Бир пресстичи? 2 мүнөттө чыгарат. 2-3 мүнөттө. 2-3 минутада бир прессти майдалап чыгарат экен. Я. Паяны 2 минутада чыгарат дейт. Баягы пресстелген паяны салса болор эле бөлүп-бөлүп? Болот. Пресстелген паяны бөлүп салса дагы болот экен. Мынакей, сиздердин дарегиңиздер каякта? Кызыл Кыштак айылы, Ош шаарындагы Керметөө жактагы Кызыл Кыштак айылынан келиптир. Сүрөт Таш айылы экен, э. Номериңиздерди айтып койсоңуздар. Эките номер бар. Экөөнү тең айта бериңиздер. WhatsApp дагы барбы? WhatsApp'та ушул номерде бар. Айта бериңиз. 0559. 559 менен. 04. 04. 12. 12. 18. 18. WhatsApp барбы? WhatsApp'та. Экинчисин айта бериңиз. 0555. 555 менен. 64. 64. 75. 75. 91. 91. Ушуну дробилка деп сохранить этип койсоңуздар, качан сиздерге керек болгондо ушул Учкун мал базарына келип алсаңыздар болот. Же болбосо үйдөн сата бересиздер, үйүңүздөргө барса боло берет, э. Ошол Сүрөт Таш айылына барып, ушул номерге чалып, байланышып, үйүн таап алсаңыздар болот. Эми эң кызыгы, баасын айтыңыздарчы. Баасы 18 миң. Баасы 18 000 сом дейт. Бирок кеми бар бир аз, э? Аз маз кеми бар. Аз маз бир аз кеми бар дейт. Мына мотордун кубаттуулугун айттык, 220 вольтто иштейт экенин айттык. 1,5 киловатт. Бир фазада иштейт, 3500 оборот минутасына. Канча, үч функцияны аткарат, э? Баштай дандарды, баштай мака, арпалар барды. Арпаларды, буудайларды, жүгөрүлөрдү, пресс, чөп пресс, беде пресс, пая пресс, э? Ооба. Боолонгон паялардын баарын мынанын үстүнө салып чыгарса болот экен. Болгону баягы дан өсүмдүктөрүн тартканда могул жерден чыгат экен. Мына үстүгө көтөрүп, баягы мен сиздерге көрсөткөн эки сетканы салыш керек экен. Укаланганга өзүнчө, э? Могул неге эле? Бул чөпкө. Чөпкө буну салбай койсо болбойт, э? Салбай койсо ham болот. Боло береби? Боло берет. Ирирээк чыгарам десе, буну койбой койсо ham болот. Бул демек майда чыгарат экен да чөптү, э? Бул өтө майда болуп кетет. Чөптү өтө майда чыгарат экен, ошон үчүн буну коюшат экен. А так буну койбой деле чыгарса боло берет экен, бирок чөп бир аз иригирээк, чоңураак чыгып калат экен. Мынакей. Чарктары.